Уруктук тегиз каштан, таза кандуу афган кочкор, козу кочкор, 8-9 ай болуп калды. Жүнүнүн тазалыгы мына ушундай. Азыр түлөп аткан мезгили. Өңү каштан, куйругу ачык, жону тегиз. Наркы койдун жашы 8 тишке жакындап калды. Бою 85тин тегерегиндеги кой, кою дагы бооз. Экөөнө 75 000 сом кеми бар, туугандар. Кимге жаккан болсо, кой срочно сатылат козу менен. Адрес: Кара Кулжа районунда, Ылай Талаа айылында. Жеткирип берүү баардык багыттарга уюштурулат, туугандар. Андыктан чалыңыздар, жаккан болсо чалыңыздар. Козуну уруктук кочкор кылып коесуздар, койду дагы туудуруп аласыздар.